Кече премьер-министр Мухаммед Калы Абылгазиевдин катышуусунда өткөн республикалык ыкчам штабтын кезектеги отурумунда жүк ташуучу унаалардын өтмө бекеттерин жокко чыгаруу жана алардын санитардык карантиндик посттор аркылуу тоскоолуксуз өтүшүн камсыз кылуу жөнүндө чечим кабыл алынган. Ушуга байланыштуу бул чечимди аткаруу үчүн өткөрүү пункттарында кызмат өтүп жаткан өздүк курамга тапшырма коюлуп, дары-дармектерди жана социалдык маанилүү товарларды ташуучу бардык оор жүк ташуучу унааларга тоскоолуксуз жүрүү үчүн режим камсыздалган.